Рахмат, Медер Адышевич. Мен сизден мындай эми суроолор көп болуп атат да, бир сураныч менен кайрылат элем да. Бүгүнкү күндө бизде ординатура өткөн канча жаш медиктерибиз бар? Сандарын айта аласыздар? Мен билем КГМАР, КРСУ, МУК, АЗМИ, БМК, Международный мединститут. Ошондо бүгүнкү күндө канча миң ординатура өткөн биздин жаштарыбыз бар? Жаш докторлорубуз. Базы орточо ошол контракт менен бюджет менен 1,5 миң почти выпускник бар да, 1,5 миңденчи. Аз эмеспи саны? Ушундайбы? Фактически мындай караса потребности ошо 1,5 миң биздин системага кайра иштесе бул достаточно болот да. Сапат керек да. Өткөнгө биздин базалардагы мындай условиялар жок да. Азыр 1,5 миңден бүтүп ошол биздин системага кирсе, фактически биз потребности бир 2 жылга жабат болчубуз да. Потребность где-то азыр вакансия боюнча 3 миңден ашып кетти. Мен бул суроону эмнеге берип атам да? Көбүнчөсү ушул биздин ординаторлорубуз кайсы жерде ординатурасын өтүп атышат? Наз госпитальда, туурабы? Жок, азыр децентрализация болду. Азыр региондордо өтүшөт. Региондорго да жөнөтүп атасыздар да? Региондо да кетип атышат азырчы. Не только Бишкекте, регион, ошол региондордо Мамлекеттик ооруканаларда. мамлекеттик ооруканада, потому что биякта контроль керек, а жерде дагы өзүнүн наставниги болот. Ошол жакта караштырып, алар дагы өзүнчө аттестация экзамен тапшырыш керек. Ошол сапатын өткөнгөчү, анан региондо иштегендерди анализ кылганда ошол как раз регион иштеген практический навыктар ушу көп болот да, Бишкекке карагандачы. А биздин саламаттык сактоо системасында эл аралык ошондой башка эл аралык мекемелер менен договор түзүп, мыкты эл аралык клиникаларга ошол контракт менен жөнөтсөк болобу? Ошо ординатураларын сырттан өтүп келсин, жакшы оборудованиеси бар, жакшы клинический базалары бар жерлерде, мүмкүн жеке клиникаларда болобу деген мындай идеялар болду беле? Ал идеялар бар, ошол азыр ушу Турция менен иштеп чыктык. Азыр ушул ноябрда Эрдоган келгенде ошо жаңы соглашенияга дагы кол коюлду. Ошол жерде как раз ошо Турцияда биздин ошо постдиплом деп коебуз, специалисттерди окутканга дагы квота берип атат Турцияда. Азыр ошол механизмдерди иштетип киргиз атабыз. Биринчи условие ошол жерде Турцияда бүткөндөн кийин кайра бизге кайтып келиш керек да аларчы. Экинчиден, Россиядан дагы чоң бир конференция өттү. Россиядан да көп вуздардан келип, биздин дагы ошо катышты. Биздин вуздар дагы азыр иштеп атышат. Азыр медакадемия, ошол Пирогов институт менен иштеп атат. Ошол постдипломный практика боюнча дагы, ординатура боюнча дагы ошо биздин специалисттерди жөнөткөнгө, окутканга дагы. Мен бул суроону эмнеге берип атам, Медер мырза, кечиресиз, сөзүңүздү бөлүп койдум, Медер Адышевич. Сиздер ординатор болуп иштеп жүргөндө, биякта отурган урматтуу кызматкерлер, ал совет доорунда болчу, анда мүмкүн жаш дарыгерлерге мамиле башкача болчу. Азыр болсо ошол региондордо барсак дейт, ординаторлор менен сүйлөшсөм, же шарт жок дейт. Бизде контрактлардын төлөйбүз. Бүгүнкү күндө контракт боюнча канча төлөшөт? Фактически 40-50 миң сомго чейин төлөйт. Эми элестетиңиз, бир бюджеттен, семейный бюджеттен 40-50 миң төлөйбүз дейт. Региондорго чыгарсак бизге обещать эткен шарт түзүлгөн жок. Жашай турган жерибизди өзүбүз төлөйбүз дейт. Ошол бүт инфраструктура жолдорубузду регионго чыксак өзүбүз төлөйбүз дейт. Ошол шарттарга да мындай карап койсо жакшы болмок. Бирок анысы аз келгенсип дейт. Ооруканага барсак, ар бир профессордун кабинети бар, ар бир эми заведующий мүмкүн болуш керек. Баарынын кабинеттери бар, баардыгы начальник дейт, биздин отура бата турган жерибиз жок, биз эч кимге кереги жокпуз дейт да. Ошол өзгөчө, ошол жаш, анан как мы к ним любовь к своим гражданам, любовь, я не знаю, любовь к стране, как мы привьем, если мы их не стимулируем. Мен медсестрам келди деп кабинеттен кууп чыгат дейт. Сен мага керек жоксуң деп. Ушундай, это такая уничижительная бизде практика да. Кичине эле кресло өйдөрөк болуп калса эле, алдыңда отургандар кемсинткен, жакшы көргөн мындай ушундай бир кызыктуу системада иштейбиз. Ошол жаштардын үнүн угуп, сиз бир ошол жолугуп, ошол шарттарды түзөлү дегенде да жөн эле мамилени өзгөртсөк көп нерсе өзгөрөт болуш керек деп ишенем да. Ошол жаштардын кайрылуусу ошондой болуп атат да. Эльвира Жыргалбековна, трибунадан бир айтып койсоңуз, биз эми деген мал эмеспиз, биз адамбыз деп. Ушунча жыл мамлекетке контракт менен каражат төлөйбүз деп. Ушинтип келгенден кийин дагы мен медсестрам келип калды, анан кагаздар толтурат дейт, биз живой пациенттерди көрбөйбүз дейт да. Но эң жаманы дейт, ошол үстү турган расмий түрдө кызматты алынып калган адамдардын орой мамилелери болуп атат дейт да. Анан биз деле
жанакы Гиппократтын клятвасын беребиз деп келгенбиз, биз чоң ишениммен келгенбиз. Ушу биз